Мекендештер, мен Проработа компаниясында иштеймин. Биринчи жолу келип иштеп кеткенмин. Бул жерде кандай гана көрсөтүлгөн болсо, ошол нерсенин баардыгын аткарып беришет. Биринчи вахтанын 90 күн кол койгонмун, ал 90 күн иштедим. Ошондой эле билеттин акчасын кайтарып беришти. Ошондой эле жумуш мага абдан жакты, жумуш өтө жакшы, официалдуу жумуш. Баарыңыздарды чакырамын, экинчи жолу келип жатамын. Аэропорттон эч кандай проблема болбойт, текшерилүү болбойт. Регистрация бүт баардыгы жакшы, медкнижка жазып, жакшы жумуштарга орноштуруп берет. Келиңиздер, иштеңиздер. Бизге жаккан үчүн экинчи жолу келип атабыз. Кудай буюрса, мындан дальше иштешебиз. Ассалому алейкум, жетинчи группанын жамааты. Мына бизди Исламбек орустар күтүп алды, жакшы күтүп алды. Келдик, бизди квартирага семейныйлерди жайлады, берги кыздарды жайлады. Анан бизди акырындап келип жайлады. Мына кухняда бар жогубуз бар. Аллага шүгүр, миң мерте шүгүр, Исламбекке шүгүр. Бүт бар жогу жайында, бар жогу бар экен. Азыр иним экөөбүз чайларды ичтик, тамак жедик. Мына бул жакта телевизорду көрүп отурган бир бөлмө бар экен, чоң бөлмө. Бул жерде отурдук. Ушундай экен. Исламбектин айтканы туура экен, бүт бар жогу туура экен. Мына бул жакта бир братишка жатат, Кенжебай деген, тооду томоруп жибергенсип. Мына жакшы. Бул жакта туалети бар экен, жакшы экен. Ошо видеодо көрсөткөндөр. Бул жагы душ. Дагы кайра бул жакта бир спальный бар экен. Келген жерибиз жакшы, ишенсе болот. Аллага шүгүр, миң мерте шүгүр. Кыздар жайлады, семейныйлерди жайлады, бизди жайлады, рахмат, Аллага шүгүр. Мындай деп ойлогон эмес элек, бирок жакшы. Келген жерибизде нааразы боло турган жер жок да. Мен ошо жетинчи группанын атынан жолдош Буланбек, Баткен облусунан, Кадамжай районунан, Бирлик айыл өкмөтүнөн болом. Мына биздин жашообуз жакшы, Кудайга шүгүр. Ишенсе болот. Мына Жакшы иштер бар долбоорунан иш издеп, Ислам Калдаевке чалып, иш боюнча сүйлөшүп, ошондо келдик эле Москвага, офиске келдик биринчи. Андан кийин офистен иш тандадык. Иш тандап, өзүбүзгө жакканын. Аябай жакшы күтүп алышты офистегилер. Анан кийин бизди ушундай квартирага киргизди. Аябай условиялары жакшы экен. Бул кухня, баардыгы бар, холодильниктер жаңы. Бул жак бүт, нан бышырсаң болот, баардыгы бар экен, баары жок бар, микроволновка бар. Эки семейный адам кирдик бул жерге. Бүт условиясы сонун экен. Ислам Калдаев, сизге рахмат, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Эч мындай такыр ойлогон эмесмин ушундай условияга алып келет деп. Ушундай условияда жашап иштесең да, кичине жүрөгүң ток, иштейт экенсиң. Бул жакта дагы бир семейный бар. Жакшы баардыгы, чоң рахмат. Assalomu alaykum, gruppadagilar, tinchmisizlar, sog'lig'inglar yaxshimi? Mana biz keldik, joylashdik. Mana ikki kishilik ayollarni nimasi, mana hali joylashtirganimiz yo'q. Mana shu videoda tashlagandaqa hamma yo'q joyida. Mana bu balkonimiz, to'rtinchi etajga joylashdik. Mana televizor, hamma yo'q bor. Mana zalimiz. Mana bu xonaga opa singil biz joylashdik. Mana hamma yo'qlarimiz joyida. Mana opa singil maytga joylashdik. Условияlarimiz, hamma yo'g'imiz bor. Bizni yaxshi kutib olishdi, joylashtirishdi. Mana кладовкamiz, mana vanna, dushimiz, mana hamma yo'q joyida, avtomat mashina. Mana shu videoda tashlagan qanday bo'lsa, shunaqa. Bu nimamiz, mana bu кухня miz, mana hamma yoq bor. Mana shu videoda ko'rilgan кухня, mana холодильник, микроволновка, bu plitalar ishlayapti, Tefallarimiz bor, idish tovoq hamma yoq bor. Mana rahmat, Islombek bizni chiroyli kutib oldi, mashinalarda o'zlari olib keldi, kuttirmadi. Samolyotdan tushdik moshinaga, moshinadan tushdik moshinaga o'tirdik. Mana hamma yoq yaxshi. Bugun dam olish kunimiz endi. Mana xijolat bo'lmanglar, hamma yoq yaxshi, tinch bo'linglar. A, rahmat, Islombek, senga ham.